жайлоого чыкканыбыздын себеби биринчиден таза абада дем алып, балдарыбыздын ден соолугуна кам көрүп, ошо бээнин сүтүн, кымызын берип, ошо биринчиден ден соолукка кам көрүш үчүн чыгабыз. Баягы кеп бар го. Эгердин жашоосун бири хан көрөт, анан бири ит көрөт депчи. Анан негизи ошо табияттын эң кооз жерлеринде жүргөндө аябай сүйүнөсүң да. Экинчиден ошо кышка карата да камылга сары майысты жасап алабыз, курут, сүзмөлөрдү даярдап алабыз. Анан жайлоонун таза абасы, бул жердеги адамдардын пейили аябай абдан жакшы, кенен, жылуу десем да болот. Кооптуу участокто жүрөбүз, аябай. Өтө биздин ошо иштешкен эки кызматкер иш үстүндө ошо сууга, нарын сууга кайтыш болду. Кооптуу участоктордо кээде ат менен ошо учуп кеткен күндөр болот. Мен да ошо сүйлөй айтам, 2-3 күн болду ошо аттан катуу жыгылып, ошо өкпөм ооруп. Кичине отдышка болуп атпайбы? Анан жаратылыш коюнуна жүрүш өтө сонунда. Жашарасың да. 4,5–5 миң бийик деңиз деңгээлинде такыр жай болбогон жерге чыгып барып камера коебуз. Көбүнчө жанакы давлениясы бар, жүрөгү оорулуусу бар эгерлер ошол жерден көбү ооруйт, көбү артка кетет. 5 миңден да үйдө чыгып коебуз жана илбирстергечи. Постоянно кар жаап турган жерлерге коебуз. Аюунун үңкүрлөрүнө коебуз. Оор жерлерге да барабыз, сонун жерлерге да барабыз. Мен Макилова Бөбөкан, Нарын районундагы Кайыңды айылында төрөлгөм. Азыркы учурда ошо Кайыңды айылында жашайбыз. Марат Кенжакынов атындагы орто мектебинде 13 жылдан бери мугалимдик кесипти аркалап келем. Анан 2022-жылы август айынан бери директорлук кызматта иштеп келе жатам. Мен Талипов Кумарбек Касенович, Нарын мамлекеттик жаратылыш коруугунда эгер болуп иштейм. Иштегениме ушу быйыл 20 жылдан ашты. 20 жыл эмгектенгениме. Эгердин негизги өзүнүн милдети ушу өзүнүн территориясын, заповедный зонаны карап туруу, ал жерде браконьерчиликтин астынан алуу, токойлуктон, өрттөн сактоо, жапайы жаратылыштардын кандай кубулуш болуп атат, ошолорду байкоо жүргүзүү, күндөлүккө түшүрүү, жаратылышта эмне өзгөрүү болуп атат, климатта кандай өзгөрүү болуп атат, ошонун баарын биз күндөлүккө түшүрүп турабыз. Өзүбүздүн обходубузду негизи мыйзамда күнүгө мониторинг жүргүзүп турабыз. Келечекте биз сыймыктанган жакшы угуздар болот. Жакшы эле окуйт тургансыңарбы? Жыл бою 3 окуп туруп эле анан экзаменде 4-5 чыгып кеттиңер го я? Мен бала кезде ошо биздин мектеп айылдан алыс болчу, 1,5 километрге чейинки аралыкка барып окуп келчүбүз да. Азыр болсо мен иштеген мектеп жакын, айылга жаңы салынган 2000-жылдан бери. Биздин бала кезде 1,5 километрге чейин барып окучу мектепте ортодо сай бар болчу, ошол сайда чоң суу келчү. Анан мындай жаздын күнү, күн жылыган убакта суу аябай көп кирчү дагы. Биз өтүп бараткан учурда ошо суудан агыптырмын. 1-2-3 метрге чейин агып, анан атчан киши келатып мени суудан чыгарып алган эсимен кетпейт. Ошол бала кезимдеги өтө эсимде калган окуя ошол болду. Анан ал кезде бирок суу чоң келчү. Азыр болсо ал жерде улам жылдан жылга суу азайып отуруп, кезде келип калат. Көбүнчөсү суу келбей калды да. Анан бул ошону мөңгүлөрдүн күн өтө ысып кетип, мөңгүлөрдүн эрип кетишинен суу азайып атат деп ойлойм да. Азайып кетти деп ойлойм. Эң биринчи глобалдык маселе дүйнө жүзү боюнча суу маселеси да азыр. Суу, мөңгү,
маселеси болуп аткан ушул нарын сууга токтолуп кете турган болсом, нарын суу жылдан жылга азайып баратат. Анын бирден бир себеби бул климаттын жылдан жылга жылып баратышы. Дүйнө жүзүндөгү илимпоздор да айтып атышат го, жылып баратат деп. Анан биз көзүбүз менен көрүп билип атабыз да, уже мөңгү жылдан жылга 12 метр, 15 метр жылып атат, азайып атат. Ошон үчүн нарын суу аябай кыскарып атат да, жылдан жылга азайып атат. Нарын суунун өзгөчө пайдасы жеке эле бул Кыргызстан эмес, билесиздер, Орто Азияга да керек нерсе да. Токтогул, эң биринчи токтогул гэске биз свет пайдаланабыз, светке керек. Биздин ченем менен нарын суунун 10 жылдык айырма бар. 2 метр уже тартылып кетти. 2 метр уже ары. Баягы деңизден мындай высотасын ченейлеп айтабыз, мүмкүнчүлүгүбүз жок. Биз жээгин эле ченейлеп экенбиз. 2 метр уже асайды. Анан ушу жаратылышка иштеп калганыма мен такыр өкүнбөйм. Бул жаратылышты коргоо, дүйнө жүзүн коргоо деп ойлойм. Суу өмүр булагы дейт да. Бул нарын суу оюнчук эмес да. Эң көйгөй жараткан маселе ушу ичиңер бала кезде нарын суу башкача болчу. Ушундай ичиң ооруйт, суу ушундай тартылып баратканына ойлойсуң, лабораториянын деле кереги жок болуш керек, аң сезиң менен билип турасың да, уже булганганына, кумтөрдүн жана сиантты кошуп атканына аябай өкүнөсүң да. Өкүнүчтүү нерсе да бул эте. Орто Азия үчүн керек нерсе да. Канча Өзбекстан пахталар сугарылып атат. Ошонун баары чөлгө айланып калышы мүмкүн да. Арал деңизине уже жетпей калды. Мына өтө оор нерсе, ушу ичим ооруган ушул нарын суу чоң көйгөй. Бул нарын суу минтип отурса бат эле токтойт болуш керек. Токтогой эле койсун эми. Мен 5 балалуумун, 3 кыз, 2 эркек уулум бар. Анан кыздарым да сууну жакшы көрөт, балдарым да жакшы көрөт. Кичинекей балам баяман бул жерде кичинекей гүлчүк жасап алып, ошо жайында жайлоодон ошо сууга таза тунук кезинде сууга түшүп, ысып кеткенде, тердегенде сууга түшүп, кайра чыгып турат да, анан сергип калат. Кыздарым болсо көлгө барган учурда суудан чыгышпайт, сууну жакшы көрөт. Бизде деген ушу токойдо оору жок да. Мисалы түштүк жакта токойдо оору бар. Ол үчүн бизде суук болуп, бияк суук кеч кетип, тоң кетип, жана токой ооруларына көп чалдыкчу эмес. Андан кийинки акыркы жылдары ушу биздин токойлор да ооруй баштады. Бул климаттын өзгөрүшү окшойт. Мындай массовый куурап кээ бир жерлер. Биз да билдирип атабыз. Анан эми глобалдык маселе болуп баратат окшойт. Бул ушу мусорлар адам барган жерге деле ушу мусор пайда боло баштады. Айрыкча көйгөй ушу пластик. Ушу бизди жетекчиликте тапшырма берген. Биз барганда ошо көбүнчө айнек бутылкалардан да билесиздер, өрт 2-3 нерседен чыгат да. Эң күчтүү күнү ушу өрттөн коркобуз. Айнек бутылка талаада калса, күнү саганда ошондон өрт чыгат. Зажигалка түшүп калса, ошондон өрт чыгат. Анан ошолорду биз бияка терип чогултуп келебиз. 2ден мүшөк, 3ден мүшөк
артына алып келебиз. Эң көйгөй ушу пластик бутылкалар болуп атат да, аябай массовый болуп баратат. Балдардын таза дүйнөсү, балдардын мындай жан дүйнөсү жагат, ошон үчүн ушу мугалимдик кесипти тандап, мугалимдик кесипти аркылап келем. Учурда ошо физика мугалими болуп эмгектенем. Таза сууда могу курттар бар. Өзүң эле о суунун анализин чыгарып алсаң болот да. Өтө таза эмес сууда могу курттар болот экен. Булар кандай зыян келтирет десең? Суу өтө таза эмес сууда, орточо таза эмес сууда, таза сууда жаратылышка аяр мамиле жасаш үчүн эң биринчи ошо бизди эл менен аңгемелешүү деген бар да, астын алыш керек. Биз ошо лекцияларды окуйбуз, мектепке, айыл өкмөттөргө, айыл тургундарына, чабандарга барып эскертмелерди жасабыз, түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Биз ошо жаратылышты эле кийинки муунга бир жакшы өткөрүп берсек, келечек муун биздин абабызды ушу токой кармап турат да, кычкылтекти чыгарып, токой гана кармап турат, сууну кармап турат. Ошолорду түшүндүрөбүз. Кыргыздарда бир жакшы сөз бар экен, ушу атадан алтын так калгыча тигип койгон бак калсын. Жаратылышка эң биринчи аяр мамиле жасашыбыз керек да, ошол жаратылыш биздин өзгөчө айыл жериндеги таза аба, таза жаратылышыбызды ошо боюнча келечек муундарга өткөрүп бериш үчүн биз кандай десек, ошо балдарга туура тарбия берип, айлана чөйрөнү таза кармап, жаратылышка мындай зыян келтирүүчү нерселерден оолак болууну үйрөтүшүбүз керек. Өрт чыгарбаганга аракет кылышыбыз керек, мусорларды таштабашыбыз керек, карагайларды, бактарды кыйгаанды токтотушубуз керек. Биз нарын сууну мындай көбөйтүп сактап калыш үчүн жаратылышты эле сакташ керек да, токойлорду кыйбаш керек. Биз бала кезде айтып атпаймынбы, жайлоого киши көп чыкчу эмес, ошон үчүн бияк таптаза болчу да. Анан азыр адам жайлоого элдер көп чыккан үчүн кичине булганат, бирок ошо жайлоодон кетерде элдер биякты тазалап, реттеп анан кетишет. Мен бул жайлоодон азыр өтө деле булганыч, өтө деле кир жерлерди көргөн жокмун. Айылда болсо, эми айылда ошо мусор кичине көбүрөөк болуп атат, бирок эми окуучуларды жакшы эле ошого мындай таза, өзүбүздүн айылыбызды тазалап, таза кармаганга колдон келишинче үйрөтүп атабыз. Себеби бизге суу керек да, эң биринчи байлык элге суу. Сууну сактап калыш керек, мөңгүн сактап калыш керек. Алтын, баягы Кыргызда кеп бар турбайбы? Алтын күмүш таш экен, арпа буудай аш экен деп. Анан ошо арпа буудайды чыгарган ушу мөңгү менен сууда. Анан элди ушу мөңгү суу менен сактап калыш керек да. Биз келечекке биз алтын сактап бере албайбыз. Ушу келечек муундарга ушу табигатыбызды татынакай аяр кармап, аяр мамиледе өткөзүп беришибиз керек. Ошо гана милдет. Табиятка аяр мамиле жасоо үйдөн башталат да. Үйдөн балдарыбызга кандай тарбия берсек, балдар кийин ошону алып кетет. Анан мектептен, бала бакчадан, мектептен дагы кошумча тарбиялар берилет. Анан бирок негизи тарбиянын башаты үй бүлөдөн башталат. Үй бүлөдөн ошо балдарга кандай тарбия берсек, уядан эмнени көрсө учканда ошону алат деген макалды айтчу. Бабадан калган улуу сөз, байыркы кыргыз эл деген, айтылуу бейиштеринде алатоо кыргыз жер деген, бепилдик жашоо керменин, периште умай жолдогон, касиет кошто ар дайым кабыланмас колдогон. Ак мөңгүң ала тоо
kalan Yıldızım sen